Э, бала, постоянно эле келсем эле шлагбаумду бияка жылдырасың, бияка жылдырасың, бир жерге эле коюп койбойсуң. Ше, бүгүн дем алыш күнү го. Дем алыш күнү дем албайлы. Үйдө да жумуштар бар, үйдө дагы жумуштар кылыш керек. Постоянно воскресенье айдап чыгасыз. Воскресенье движение жок, эч нерсе жок мына. Эй, бала, бүгүн деген банк менен почта иштебейт, билесиңби? Ой, ошо почта да иштебейт. Анан каяка барып төгөт? Штрафты каяка төгөт? Кызык болосуң го. Ошо почта иштебеген үчүн чыгып атабыз воскресенье. Ойлонсоң киши, үйрөнбөсүң мындай старший деп. А, да. Ошондо мунун эмне көтөргүзүп алды десе, ошого койдуңузбу? Э, коюп кой тигиндейирээк. Бүгүн коробка иштейт. Банкты айтасың да. Э, уктап жата бербей, кичине мындай ичип жеп жата берип, курсакты карачы, курсак. Кичине мына курсак таза айтпайбы? Курсак бул авторитет деп коет. Авторитет. Э, авторитетиң подводить этип коюп атат. Эмнеге подводить этет, апай? Ой, биздин ГАИлердин баркын билгенде, илгери согушка эч кимди убара кылбай эле, мына бизди ГАИлер жибергенде эле утуп келмекпиз. Койсоңчу. ГАИлер эмне, аяка барып эмне, танкка тособузбу? Биз Танкка тособуз дейт, сен түшүнсөң, э, биз бакка жашынганда эч ким таппай калып атат го. Э, бак менен бак, дарак менен дарак. Мен бак менен бак болуп, сенин курсагың чыгып калып атат бактан. Курсак чыкса, радарды курсакка коюп коюп тосо берет да. Ошону көрүп калып, радарга илинбей атышпайбы. Көрдүңбү, мен баягы күнү мына бак менен бак болуп турдум эле, бир убакта ушундай бактан чыга калып тоссом, авария болуп кетейин деди. О, ошон үчүн опасно. Ошондой момент кармаш керек да. Эми, шеф, тамаша. Эми мына караң, движение жок. Эмне кылабыз? Зеригебиз. Андан көрө баягы ырдырдап турбайлы. А, өзүбүздүн. Өзүбүздүн ырлар бар го. Кичине кайталап кайталап, зериккенче неме кылганча. Сен мындай немесинен неме кылып турасың, макулбу? Припевинен кайталап. Бийлеп турам, сиз ырдап турасыз. Бийлеп, бийлеп. Кеттикпи? Уктабайбыз түнү бою, иштейбиз. Иштейбиз, иштейбиз. Убагында ысык тамак ичпейбиз. Ичпейбиз, ичпейбиз. Кабак бүркөп, кирпиктерди ирмебей. Ирмебей, ирмебей. Кыздарды эмес, КамАЗдарды тиктейбиз. Тиктейбиз, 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 тиктейбиз. Тиктейбиз. Бир нерсе жетишпейт. Эмне жетишпейт? Светомузыка гана. А, светомузыка бар да, бар да. Кеттикпи? Жүгүрөбүз, чарчаганды сезбейбиз. Сезбейбиз, сезбейбиз. Жумуш бүттү, кет десе да кетпейбиз. Кетпейбиз, кетпейбиз. Жыргап үйдө жатсак дагы түш көрүп, жумуштагы акчаларды эстейбиз. Эстейбиз. Ий, баса, э. Эсиме түшүп кетти, эсиме түшүп кетти. Иә. Мен түндө түш көрүп аттым да. Ой, болсун, болсун. Түш көрүп атсам, жалаң КамАЗдар тизилип келаткан экен. Карасам, сен жоксуң. Ушундай өзүм жүгүрүп чыгып туруп, КамАЗ, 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 КамАЗ деп тоссом, аялым ойготуп мынтет, «Уктай бер, уктай бер, пустой КамАЗ» дейт. Жаман настроением түшүп калды. Кызык да, кызык, кызык, кызык. Жеңем да кызык да. Ойготпой эле койсо, пустой КамАЗ болсо деле сиз баары бир алмаксыз да. Ошону түшүнбөй атпайбы. Эшек, обедти каяктан кылабыз? Эми обед деп. Жаңы эле тамак жөнүндө айтып атам. Тамак эле жөнүндө сөз кое берсин. Шашпай кое отурам. Бир аз барып, бир шашпай бир саат отуруп обед кылсак болобу? Шеф, кечиресиз, неме? Тренировкага барып неме кылып атам, просто обед кылып алалы дедим. Өзү. Эми айтпадым, бир сааттан кийин барабыз эми. Өзү кылып турайын. Ой, ой, муну кастрюль кылып аласың да. Не, карма өзүң жей. Обедте биз постоянно жолдо тамактанабыз. Обедти коюп тоссоң болот, нар жакта келет. Апай, машина келет. Мына, мына бирөө келет, тосоюнбу? Жолдун биягына өтүп атат, биягына өтүп атат, по-моему, мас ушундай кармай, шеф. Эй, менден үйрөн дейм да, кандай түшүнбөйсүң? Биягына өткөн ал соо, тет түп түз айдап келаткан тос. Апай, ал түз эле келет да. Ой, биягына өтүп жол тандап келатат. Тиги маз экен, түп түз келатат, көрдүңбү? Бол эми тезирээк мага. Кандай, байке? Инспектор, инспектор Жантуреев. Эмне болду, байке? Эмне болмок эле? Токтодуңбу? Жок. Мен барып сенден штраф алам, билесиң да. Өзүң эле неме кыл? Мен убакыт жок. Убакыт жок. Дай, дай, дай. Фон алып койбойсуң. Чөнтөккө эмес, чөнтөккө эмес. Айлана. А, коробкага. Да, конечно, билесиң, наракта. Көрсөтпөй, акырын. Акырын. Эмне, сүйлөштүңбү? Мен нан жеп атып иштейм да. Шарт момент неме кылыш керек? Көрсөтпөй салып, көрсөтпөй деп койчу элем да. Биякта ишкен и коробка жөнөт атат, шеф. Тийбе, унчукпа, унчукпа. Коробка барып бошонуп кайра келет, унчукпа. Коробка барып бошойбу? Кубалап аласың да аркасынан, сыр бербе. Каяктан? Унчукпай туруптур, бошонуп кайра келет. Тошный келеби? Ой, переживать этпе, айтып атпаймынбы, кичине мындай үйрөнбөсүңбү. Өзү негизи биздин иште эмне болуп атат, кандай болуп атат, мына старшийден үйрөн. Мына ушул кезге чейин, мына майор болгуча мен эмне кылып жүрөт дейсиң, шеф? Майор? Э. Мен сизди младший лейтенант деп жүрө бериптирмин да. Неме, майор дегендин баягы жылдызы чоңураак болчу эле го, шеф. Э, түшүнбөйсүң, өзүң кичикей болсоң, жылдызың чоң болсо, өзүңө ылайыкташтырып берип койгон. Чоңойгондо чоңураагын берет. Шеф, КамАЗ келет. Я. КамАЗ. А, как раз узун КамАЗ экен. Мына ошо. Эч нерсе эмес, не кой. Мындай турчу, бул мен бир тууганым да. Апа, кайсы? Кандай, Борончо аке, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз кандай? Ой, менин бир тууган энем кичүүсү, менден кичүүсү. Апа, бул. О, боюнан деле карабайсың. Жакшы, молодец, карындашым. Апа, энем. Эй, фамилиясын деле сурасаң. Фамилияң ким? Кудайбергенов. Мына менин фамилиям Кудайбергенов. Атын деле сурап көрүшөм десең. Корочу. Корочу. Эми кичүүбүз да, үйдү кайтарганчы корочу деп коебуз. А так Борончу, анан Шамалчы, а так кличкасы Корочу. Э, андан көрө чай кайнатып келсең. Чай, чай азыр. Бир тууган энем келсе. Кандайсыз, байке? Жакшы, үйгө барбай койдуңуз. Эмне, үйгө келбейсиз? Ой, эми мен кетип калсам, биякта ким иштейт? Эми иштеш керек болуп Ошо атат. мен Молодойлорго ишенич жок, үйрөтүш керек аларга. Каяка баратасың? Эме, мен Кытайга барып элем. Кытайга эмне кылып баратасың? Тегин КамАЗ. Заказ чыгып калып, ошо эме, Кытайга тиги алюминий алып барат элем. Алюминий? Тери тиги. Алюминий алып баратасың? Жез, ошолорду алып барат. Эй, бала, сен Кытайга алюминий алып кетип атасыңбы? О, эме, мен постко чейин сопровождение кылып чыгарып ийбейсизби? Даяр, шеф. Э, каяктагы чай, каяктагы чай? Мунун контрабандист экен. Каяктагы чай? Мунун деген алюминий алып кетип атыптыр тетияка. Э, сиздин бир тууганыңыз эмеспи? Койчу. Я. Тартып калды. Каяктагы тууган? Менин тууганым закон. Э, түз тур, түз тур. Анда түз тур. Алюминий алып кетип атат экен. Айт фамилияңды, башым ооруп кетти. Түз тур деп айтшы. Сразу стоянка токтотуш керек. Фамилияң ким? Өзүмдүн фамилиям го. Фамилияң ким деп атамыз? Фамилияңды айт дегенде айтпайсың. Кудайбергенов. Кудай бергени. Кудай берген экенсиң. Уктум, меникине уйкаш экен. Атың ким? Корочу. Корочу. Бир жерден уккам. Корочу. Мен атым кетип. Азыраак сүйлө. Эй, именно ошо тууган туушкандардан башташ керек. Ооба. Эми мындай учурда кандай сүйлөшөм мен эми туугандар менен? Эмне кылып сүйлөшөм мен? Айтчы, кана. Экөөбүз жакшы эле сүйлөшөбүз да, байке. Эмнени жакшы сүйлөшөсүң, кана? Мейли, морекин алайын, атама алып барып берем аягына. Э, давай, давай, давай. Коробкага салбай эле коеюн. Коробкага салбай, эч нерсе кылбам, давай. Тууганбыз го эми, алып коеюн. Тууганга тууганча сүйлөшөбүз. Тууганча. Айттым го мен бир тууган братишкамсың эле, болбойсуң десең. Коем, чай бериш керек буга. Эй, Кайта байке, бербей, чай бербей кетейин. Чай даяр, баары даяр, бүт баарын дастап кой. Мына достор менен келиптир, сразу чай бериш керек. Мынакей, жана иш боюнча. Акчаны алды жаңы эле. Алдыбы? Каягына салды? Шапкасына салды. Э, э. Өй, бул эме, тиги экөөбүз бир тууганбыз да, үйгө апама чай алып барып бер деп. Берди азыр эле. Эй, байке. Айтып койсоң, экөөбүз тууганбыз го. Байке. Бергенов. Как раз сени кармай албай жүрдүм эле. Таш көмүрдөгү пост жабык. Бүгүндөн баштап сиз, кыргызча айтканда, уволенсиз. Бошсуз. Эме, тууганбыз го, айтпайсыңбы? Э, азыр мен да, байке, тууганым да, немем да закон, билип ал. Э, туура айтат, э. Мен зато курсагым болсо дагы честный иштеп, честный жейм. Түшүнбөйм ГАИлердин абалына. Өкүнөм посту алып салганына. КамАЗдар токтобостон өтө берсин. Тапшырдым таш көмүрдүн шамалына. КамАЗдар токтобостон өтө берсин. Тапшырдым таш көмүрдүн, ай, шамалына.